Узапараткан жумадағы жаңылықтар менен таныштырабыз. Түз эфирде қабарым Алмат. Программасы саламатсыздар бі. Алғач негізгі оқиялардан қысқача. Бишкекте биологиялық активді қошылманың түрлерін жашыруын даярдап сату менен алектенген чет өлкөлік эки жаран анықталды. Шайлоого кой терисин жамынган партиялар келүүдө. Алардын аты өзгөрүп, заты сакталып калган. Чек арадан Элбир Секирик менен өткөн Шадиевке УКМК жаза таягын даярдап жатат. Элдик репортерго кайрылган жаран өзгөндөгү бала бакчада сапатсыз тамак аш берилип, көмүскөдө жок жарандардын атына айлык чегерилип жатканын айтып берди. Ана бир баланы мындай жерден тартып койгон. Ал неме мен терапия деп ойлойм. Бул көрө албастык деп ойлойт. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал турукташканы менен тажы тумоосун жуктургандар катталууда. Өткөн суткада дагы 51 кишиге коронавирус диагнозу коюлду. 20 бейтап өтө оор абалда жатат. Андыктан абалды курчутпоо, ооруну жайылтпоо ар бир жарандын өзүнө байланыштуу дешет дарыгерлер. Акыркы күндөрү COVID боюнча көрсөткүчтөр төмөндөгөнү менен инфекциянын жугу жөндөмдөрүгү дагы деле кооптуу бойдон калууда. Оору бир күн ичинде дагы 51 адамдан табылды. Алар Бишкек шаарында 10, Ош шаарында 6, Чүй облусунда 22, Талас облусунда 1, Нарын облусунда 2, Баткен облусунда 1 учур катталган. Илдет жаңы аныкталгандардын эң көбү Чүй облусунда катталды. Өлкөдө оору жуккандардын жалпы саны 86142 кишиге жетти. Бир күндө илдеттен каза болгондор катталган жок. 55 бейтап айыгып чыкты. Азыр ооруканада 368 адам жатат. Дагы 313 бейтап үйдөн дарыланууда. Мындан сырткары бир сутка ичинде Бишкектен бир медиктен коронавирус аныкталган. Коронавирус жуккан медиктердин жалпы саны 4204 адамга жетти. Алардын 4172-си сакайып чыкты. Март айынан баштап жугуштуу тумоого каршы калты эмдөө башталат. Саламаттык сактоо министрлиги россиялык кесиптештери вакцина бергенин маалымдады. Ал эми илдеттин жайылуусун ооздуктоо үчүн жарандар жөнөкөй санитардык эрежелерди сактоосу маанилүү. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Бишкекте биологиялык активдүү кошулманын түрлөрүн жашыруун даярдап сатып менен алектенген чет өлкөлүк эки жаран аныкталды. Бул тууралуу 26 февралда каржы полициясы кабарлады. Мекеменин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, алар сейдени майы, зайтун майы, омега 3, 6, 9 деген каражаттарды колго жасоочу жашыруун цех ачып алышкан деп айыпталууда. Санитардык талаптар сакталбаган шартта тийиштүү уруксат документи жок иштеп жаткан цехтин ээлери боюнча материалдар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри Жазы кодексине мыйзамсыз ишкерлик деген беренесинин негизинде катталды. Финпол колго жасалган мындай продукция экономикага гана зыян келтирбестен адамдын ден соолугуна да залакасын тийгизерин эскертүүдө. Биологиялык активдүү кошулмалар расмий медициналык каражат болуп эсептелбейт. Жалал-Абад облустук прокуратурасы мамлекетке келтирилген 4 миллион сомдук зыянды бюджетке кайтарды. Башкы прокуратуранын маалыматына караганда кадастр мамлекеттик ишканасынын Мокен районундагы филиалы 26 гектар сугат жерди жеке ишканага ижарага берип, бирок айыл чарбасына келтирилген зыян үчүн алынуучу төлөмдү алган эмес. Мындан мамлекет 2 миллион 879 миң сомдук зыян тарткан. Ушул эле ишкана тарабынан 2017 жылы 26,17 гектар айдоо аянты менчик ишканага эч кандай төлөмсүз берилип, мындан мамлекетке 1 миллион 414 миң сомдук зыян келтирилген. Бул иштер боюнча облустук прокуратура тарабынан 27 январда Кылмыш кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча сотко чейинки өндүрүш ачылды. Облустук прокуратура мамлекетке келтирилген зыянды төлөтүү үчүн сотко кайрылган. Башкы прокуратура соттун чечими менен мамлекетке 4 миллион сом кайтарылганын маалымдады. Кадастр мекемесинин директору коррупцияга шек саналып кармалып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына камалган.
АКШ элчисинин өлкөдөгү коррупциялык иштер жана Матраимовдун айланасындагы жагдай боюнча экинчи жолку билдирүүсү коомчулуктун нааразы пикирин күчөттү. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев да жемкорлук менен күрөш өлкөнүн ички иши экендигин берилип, Америка бийлиги чын жүрөктөн жардам бергиси келсе, бузгундагы соттолгон кыргыз чиновниктерин кармоого жардам берсин деп жооп кайтарды. Американын Бишкектеги элчилиги Райымбек Матраимовдун камакка алынышына байланыштуу билдирүү жасап, кыргыз бийлигинин бул аракетин колдоо алган. Биз Кыргызстандын күч органдары менен биргеликте уурдалган кыргыз мүлкүн аныктоо жана далилденсе кыргыз элине кайтарып берүү үчүн иш алып барууга курсантпыз деп айтылат АКШ элчилигинин билдирүүсүндө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиев АКШ бийлигине жооп кайтарып, чын ниеттен жардам берүүгө жана өлкөнүн ички ишине кийлигишпөөгө чакырган. Оба, АКШ биздеги элчилиги аркылуу мындай билдирүүсүн экинчи жолу жар салды. Албетте, биз укуктуу өлкө болгондуктан бардык мыйзамсыз аракеттер, коркунучтар, чакырыктар менен күрөш жүргүзүп жатканыбызга АКШ эле эмес, башка өлкөлөрдүн да кубатташы жагымдуу көрүнүш жана биз аны туура кабылдайбыз. Анткени менен АКШ бийлигинин мындай тариздеги билдирүүлөрү сөз жүзүндө гана калып, иш жүзүндө натыйжасыз болуп жатат. Мындай дегеним, эгерде АКШ чындап эле бизди жемкордук менен күрөшүүдөгү астейдил аракетибизди колдосо, анда Кыргызстанда оор беренелер менен коррупцияга айыпталып соттолгон Аскарбек Шадиевди бизге дароо өткөрүп берсе, талапка ылайык болмок. Тескерисинче, Шадиев бүгүнкү күндө АКШ'да ээн эркин жашап, жада калса ишкердик менен алектенип жүргөнүн билебиз. Эгерде АКШ бул иште чын ниеттен жардам көрсөткүсү келсе, ушул кадамы менен көрсөтсүн. Эгер аны кармоого шарт түзүп берсе, өзүм барып кармап келмекмин. Ал эми жемкордук менен аёосуз күрөшүү биздин ички ишибиз. Буйруса биз өлкөдө адилеттикти жана акыйкаттыкты орнотуунун үстүндө талбастан тынымсыз аракеттерибизди өз алдыбызча күчөтө бермекчибиз. Буйруса жакынкы эле аралыкта биздин өлкөбүздө коомубузда жемкордук, уюшкан кылмыштуулук сыяктуу терс көрүнүштөрдүн тамыры кыркылып, коркунучтуу илдеттердин жок болуп баратканын элибиз сезе баштайт. Атайын кызмат мурунку вице-премьер-министр Аскарбек Шадиевке байланыштуу АКШ'нын Кыргызстандагы элчилигине кайрылды. УКМК Шадиевке карата жазык кодексинин кылмыштуу беренелерди легалдаштыруу беренеси боюнча кылмыш иши козголуп тергөө жүрүп жатканын ага Интерпол аркылуу издөө жарыяланганын белгиледи. Бишкектин 1-май райондук соту кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, мыйзамсыз байуу беренелери менен аны күнөлүү деп таап 2020 жылдын 10 июнунда сыртынан 13 жылга кесип мүлкүн конфискация кылган. Конкретное высказывание Дональда Лу и косвенное вмешательство в нашу политику. АКШ элчилигинин бул биринчи билдирүүсү эмес. Өткөн жылдын декабрь айында да элчи Дональд Лу ЖМКларга сыйлык тапшыруу салтанатындагы өзүнүн видео кайрылуусунда өлкөдө кылмыш империясы бар деген пикирин айткан. Элчи Көлбаев менен Матраимовдун кармалышы Голливуддун мафия тууралуу киносуна окшоп кетет деп азыр бүтө элек деген мүнөздөмө берген. Элчинин мындай аракеттери коомчулуктун сынына кабылып, ички саясатка кийлигишүү катары бааланууда. Акыркы мезгилде тажрыйбалуу деп эсептелген 28 жылдык дипломатиялык тажрыйбасы бар элчибиз Дональд Лу мамлекеттин ички иштерине аралашып, сот жана тергөө иштерине бир таасир эте тургандай билдирүүлөр жасап атат да. Мындан нары дагы ушу дипломатиялык мыйзамдарды, келишимдерди сактоосуна мен сунуш берет элем. Америка элчисинин ал билдирүүсүн Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги тергөөгө басым катары эсептеген. Дональд Лу элчи катары мамлекеттин ички ишине кийлигишпеши керек деген пикирлер басымдуу. Бул эл аралык нормаларга да туура келбейт дешет. Чоң мамлекет болобу, кичинекей мамлекет болобу, бир мамлекеттин ички иштерине экинчи бир мамлекеттин сын айтууга, аны жамандоого же бир мактоого акы жок. Үрдүк алжактан башка мамлекеттин каршы күрөшүп аткан ишин сындабастан силер ошого жардам бергиле, а жардамды ошо качып жүргөн картелдерди кармап бергиле дегени бул эң туура жана таама жооп болду. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев белгилегендей, Кыргызстанда жемкорлукка жана уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөш жаңы бийлик келгенден бери жанданды. Соңку учурда ээлеген кызматына, криминалдуу тобуна жана акчасына карабай кылмыш жасагандар четинен кармалып жатат. Башкы чекист бийликтин бул аракети уланаарын жана жакын каралыкта анын жемишин тургундар сезэрин белгилеген. Камалбайт деген
тиги байларды алып келип төксүрүп атат, камап атат. Камап электим болсон ал мамлекеттин тиги немесине кайра кайтарып атат салымын. Буга коомчулук, жалпы эле эл журт, жалпы эле ошо мамлекетибизге кызмат кылам деген чиновниктер дагы, укук коргоо комитеттер дагы биргеликте көмөктөшүш керек. Мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов Камчыбек Ташиев чет өлкөдөн операциядан келгенден кийин 18 февралда кармалган. Ага кылмыштуу киреселерди адалдаштырууга байланыштуу экинчи айып тагылган. Матраимов бажыда коррупциялык схема түзгөнүн моюнга алып, буга чейин бюджетке 2 миллиард сом төккөнү айтылган. Руслан Калматов, Шерзат Экембердиев, 7-чи канал. Кыргызстанда тоо кендерин казуу боюнча улуттук компания түзүү пландалууда. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Российская газета басылмасына курган маегинде билдирди. Жапаров тоо кен тармагындагы улуттук кызыкчылыктарды коргоо максатында түзүлө турган компаниянын уставтык капиталынын 100% мамлекет ээлик кылуусу керектигин белгилеп, мындай чара өлкөнүн минералдык сырьёлук базасынын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн бекемдей турганын кошумчалады. Президенттин берилишинче буга чейин иштетилип келаткан кендерди мамлекеттин карамагына өткөрүп берүү инвестициялык климатка терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Андыктан жаңы түзүлө турган улуттук компанияга лицензия ал элек кендер өткөрүлүп берилет. Расмий маалымат боюнча Кыргызстанда тоо кен тармагындагы ишканалардын 30% Кытай менен бирге түзүлгөн. Конституциянын жаңы долбоору ушул жылдын апрель айында жаңы референдумда кабыл алынат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров билдирген. Мамлекет башчынын айтымында өзгөртүүлөр референдумга чыгарылып, эл өз тандоосун жасайт. Жапаров конституциянын долбоорунда парламенттин негизги функциялары сакталарын, өкмөт жогорку кеңештин макулдугу менен дайындаларын, республикалык бюджетти бекитүү, өкмөттүн жана административдик аймактык түзүлүштөрүнүн жылдык отчётун кароо, мунапыс актларын чыгаруу, жогорку соттун жана конституциялык соттун судьяларын шайлоо, бошотуу жана башка милдет укуктары парламентке тиешелүү болорун айтты. Жогорку кеңештин сайтына баш мыйзамдын жаңы долбоору 9 февралда жарыяланган. Алдыда күтүлүп жаткан жергиликтүү кеңештерге шайлоого даярдык көрүп, жаңы партиялар курултай өткөрүп баштады. Аталышы жаңы болгону менен курамына көз чаптырсаң, кой терисин жамынган эски саясатчылардын аты чыга келет. Минтип коомчулуктун башын айлантууну көздөгөн саясий бирикмелердин бири Кыргызстан элдик демократиялык партиясы кечээ курултай өткөрдү. Анда буга чейин аброй таба албаган саясатчылар эски партиялардын чанып, жаңы партияга мүчө болуп киргенин көрүүгө болот. Кенен Сапар Акумбеков айтып берет. Жергиликтүү кеңештерге шайлоого катышууга буга чейин аты чыкпаган жаңы партиялар келе жатыптыр деген кубанычтуу кабар тарады. Бирок ал кубаныч көпкө созулган жок. Курамына үңүлө келгенде эле эски саясатчылардын кулагы көрүнөт. Кечээ эле ошондой жаңы партиялардын бири Кыргызстан элдик демократиялык партиясы өзүнүн курултайын өткөрүп тизмесин аныктады. Анын курамынан элге кызмат кылат деп үмүт жандырган таза саясатчы табуу дээрлик кыйын. Саяси бирикмени мурдагы чекист Артур Медетбеков жетектейт. Партия алмаштыруу жагынан эч кимди алдыга салбаган балыкчы корумду жолу боюнча кылмыш иши козголгон Темир Сариевдин да бул партиядан кулагы көрүндү. Ошондой эле Бишкектин мурдагы мэри Элизавета курулуш компаниясынын негиздөөчүсү аталган Азиз Суракматов 4 октябрдагы парламенттик шайлоодо Асылбек Жээнбековго таандык делген биримдик партиясынын Ош шаары боюнча маалымат бөлүмүн жетектеп келген Илим Карыпбеков, Республика партиясынын мүчөсү мурдагы баш прокурор Камбаралы Конгантиевдин уулу Куанчбек Конгантиев, Бир Бол партиясы менен 2015-жылы шайлоого катышкан Марат Султанов, Жаныбек Бакчиев, Чолпон Жакупова өңдүү эски саясатчылар Бишкек шаардык кеңешине депутат болууну эңсешүүдө. Көп учурда акчаны чачкан жол экен да бул, акчанын күчүнө салган. Ошондуктан байкап атам, көп акчарулар, эми акчарулар болгондо ачыгын айтышыбыз керек, баягы ала күчтү атынан ата дегендей коррупционер, уурлар баштарын бириктирип, анан бир партияларга баштарын бириктирип түзүп, анан ошо шаардык кеңешке аттанып атышканын көрүп атабыз. Биздин тиги милдет алат, обещание берет, мынакей момундай жасайм, тигин эметем, муну эметем деп. Анан кийин болсо баягы отчеттук форма бул жерде колдонулбайт, анан отчет бербейт ал.
депутат өзүнүн алган милдеттемесин аткарбайт экен деп ошондой көз караш пайда болот да экинчи шайлоодо ага добуш бербеш керек. Айрыкча Бишкек жана Ош шаардык кеңешинде шайлоо жогорку атаандаштыкта өтөөрү азыртадан эле белгилүү боло баштады. Бишкек шаардык кеңешине 26 саясий партия шайлоого катыша турганын ырастаса, Ош шаардык кеңешине 10 партия катышуу ниетин билдирип арызын тапшырган. 448 жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча 2020 жылдын 11 апрелине дайындалган. Бул 448 жергиликтүү кеңештин 28 кеңеш бул шаардык кеңештерге шайлоо болот. Ал эми 420 айылдык кеңештерге шайлоо болот өтөт. Эски партиялар мурдагы аталышы менен эл алдына чыгуудан айбыгып, жаңы партияларды түзө калышып шайлоого камынышууда. Мекеним Кыргызстан, биримдик партиялары чачырады делгени менен коррупционер атыгып жүргөн Райымбек Матраимов ынтымак партиясын түзүп, аталган партияны депутат Марлен Маматалиев жетектеп бара жатканы саясий чөйрөдө айтыла баштады. Андыктан шаардык кеңешке депутат болуп өз кызыкчылыктарын колдонууга белсенген артында калбыры бар партияларды шайлоочулар колдобошу керектигин жарандык коомдун өкүлдөрү билдирип чыгышууда. 15-20 жылдан бери булар саясий башкаруунун үстүндө мамлекеттин башкаруусуна келгендеги эгесиз байлык топтогондагы азыр булар кайра башка партияларга переформатироваться этип переформатташтырылып ошолордун ичине кирип шайлоого чыгам деп атат. Буну эмне десек, буну реваншизм деп коебуз. Мындай айтканда булар реваншисттер. Кайрадан эскилер, кайрадан эле ошол эле Атамбаевдин, Жээнбековдун убагындагы үбегесиз коррупциялык ишке аралашкандар кайра бийликке келүүнүн бир аракети. Бишкек шаардык кеңешине саясатта соодасы бүткөн Өмүрбек Текебаевдин ата мекен, бир дагы шайлоодо жеңиштин даамын татып көрбөгөн ишкер Аскар Салымбековдун эмгек, президент болууну көптөн бери эңсеп келген Адахан Мадумаровдун бүтүн Кыргызстан, Алмазбек Атамбаевдин социал-демократтар, Кытайга темир сатып айып депутат болгон Алтынбек Сулаймановдун Бирбол, Райым Матраимовдун бизнес өнөктөшү аталып жүргөн Ихлас курулуш компаниясынын негиздөөчүсү Нурбек Осмоновго таандык Ыйман Нуру партиялары Бишкек жана Ош шаардык кеңештерине ат салышууга белсенген. 30 жылдан бери толгон токой убада берип келген партияларга бул ирет алданса шайлоочулардын өз убалы өзүндө дешет эксперттер. Сапар Акунбеков, Көчөр Кубанычбеков, 7-чи канал, Бишкек. Дүйнөлүк пандемиянын кесепети жумушсуз жарандардын санынын өсүшүнө алып келип, өлкөнү кризиске кептеди. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалыматына караганда, үстүбүздөгү жылдын январь айынан февральга чейин жумушсуз жарандардын саны 100 миңден ашкан. Бул жумушсуз катары расмий каттоодон өткөндөрү гана, ал эми каттоого турбай өз алдынча каражат таап жүргөндөрдүн чыныгы саны канча белгисиз. Өлкөдөгү жумушсуздуктун айынан мигранттардын саны дагы арбыган. Же жумуш жок. Жумуш болсо иштемекбиз да. Любой кач. Фабрикалар болсо алда иштемекбиз барып. Айда жакшы болсо иштемекбиз. Анан 5 баланын кайсын сайда жеткизем. Туратбек Кекечев жалданма жумушчулардын аллеясында күнүмдүк жумуш күтүп турат. Ал Дмитриевкадан Бишкекке чейин күнүгө поезд менен келет. 5 баласын багуу үчүн жан ырып акча табуунун аракетинде. Кыш менен бияка турмай атам. Кыш менен тоң. Айда жок эле туруп жатам. Табылабы эмне жумуш? Жумуш кээде келип калат, кээде жок. Кээде турат. Күнүмдүк болот. 5 балам бар. Үйдө ун жок калды, продукт жок калды, эшеги жок. Базарга барайын десем, май 200 сом болуп кетти. 200 сом болуп кетти, сумайчы. Айда жок, биякта турабыз. Өлкөдө пандемияга байланышкан кризистен улам жумушсуздук орун алып келет. Көпчүлүк мекендештерибиздин башка өлкөлөргө мигрант болуп кетиши да ушул себептен. Эгер биздин мамлекетте иш ордулары көп болсо, айлык акы жакшы болсо, өзүбүздүн кесибибиз менен иштесек кандай сонун болмок э? Мен да мекенимге барууну каалайм. Мекенимде балдарымдын жанында, ата энемдин жанында болуп, алардын кубанычын көрүүнү каалайм. Дүйнөнү каптаган COVID-19 илдетинен бардык өлкөлөрдүн экономикалык абалы начарлап, жумушсуздук күч алган. Пандемия учурунда Кыргызстанга чет өлкөдөн кайтып келген мигранттардын саны 56 миңден көп болгон. Алардын 500 жакыны жумуш көйгөйү менен кайрылышкан. Пандемия убагында
Кичине баягы кыйынчылыкка дуушар болдук, бирок ошо карабастан жумуш орундарды таап өзү иштеп бир аракет кылып таап иштеп аттык да. Азыр Кыргызстанга бара ал деген деле ой жок. Каякка барганда мындай айлыкты, мындай шартты да азыр табуу кыйын. Кыргызстаныбыз деле азыр кичине кыйындын абалда турат. Анан аз бияка да көптөгөн мекендештерибиз келе алып атат. Келе албаган себеби ошо билеттин кымбатташы ошо кармап турат да. 2020 жылы жумушсуздуктун саны 98 миң болгон. Бул 2019 жылга салыштырмалуу 4% өскөн. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин билдирүүсүндө атайын кайрылгандардын саны абдан көп эмес. Муну адис жумушсуздардын мигрант болуп кеткендиги менен байланыштырат. Эң негизги бизден көмөк көрсөтүүлөрдүн бири болуп, биз аларга ошо жогоруда айтып кеткендей, биздин аймакта кызматкерлерибиз чогултукан бош жумуш орундарын сунуштап, ошого жумушка жайгаштыруу болуп эсептелинет. Эгерде былтыркы жылы биз 20 миңден ашкан бош жумуш орундарын тапсак, ошонун ичинен биз 15300'нө 300 жаранды ушул бош жумуш орундарга жумушка жайгаштырдык. Андан кийин дагы биздин негизги активдүү чаралардын бири болуп, бул кесиптик окутуу эсептелинет, бул бекер өткөзүлөт. Пандемияда бир катар мекемелер жабылууга учураган, анын айынан жумушсуз калган элди мүмкүрөткөн кошумча жагдай доллар курсунун кескин жогорулашы болду. Анын кесепетинен азык-түлүк баасы кымбаттап, ого бетер кендирди кесип келет. Клара Кудайбергенова, Аскар Шашаналиев, 7-чи канал, Бишкек. Россия март айында техникалык жардам катары Кыргызстанга 4530 тонна үрөн жөнөтөт. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Галина Байтерек билдирди. Анын айтымында өлкөгө буудай, арпа, сарыкычы, күн карама, сафлюр, жасмык жана соянын үрөнү алып келинет. Эске салсак, Кыргызстандын мамлекет башчысы Садыр Жапаров 24-25 февраль күндөрү Россияга жумушчу сапары менен барган. Ал президент Путин жана өлкөнүн башка жооптуу кызматтагы адамдары менен жолуккан. Экономикалык каачылык учурунда азык-түлүктүн баасынын кескин кымбатташы карапайым калктын капчыгын кемирүүдө. Мындан улам Кыргыз өкмөтү азык-түлүктүн баасын салыштырмалуу арзан алуу мүмкүнчүлүгүн жаратып, жер жерлерде жарманке уюштуруу тапшырмасын берди. Бул багытта Сузак районунда аптанын жума күнү орун алган ири жума базарында да чакан жарманке уюштурулду. Бирок анда ат эле жарманке деп аталбаса, дээрлик арзан сатылган азык жоктугун айтышат. Бүгүн Сузак районунун борборунда жума базардын бир бөлүгүндө жарманке уюштурулду, бирок андагы баалар жергиликтүү тургундарды канааттандырган жок. Базардагы баалардан эч айырмасы сезилбеген азык-түлүктөр тезилип турду. Мынан улам бул жарманке кожо көрсүнгө уюштурулганбы деп нааразы болгондор четтен чыгат. Бир тай көшөнү бирүзүгүнүде жазып коюпту. Дүйшөмбө базарында жумадан кийин карасаң 450 боло берет. Муну өзүлөр билет, бирок кылдый алмайапты. Унга бирок ахамиет бермей. Өзгөрүш жок. Башка эттен башка нерселер сатып атпайбы арзан деп башкаларычы? Эме арзан? Көрүүнө эле өзүнө баханы гана караган. Өзүнө бир контроль кылыйын эле ун карап кеприйин. Сатуучу Таштемиров бул күнгө атайын чоң алайдан келген. Жарманке бөлүмү деп турганына карабай, картошка базар баасы менен бирдей 30 сомдон сатылууда. Анын себебин күйүүчү майлардын кымбаттыгы менен жүйө түшүндүрдү. Мен өзүм чоң алайдан картошка ташыйм. Мына мес камазым бар өзүмдүн. Анан ушул базардагылар ярмарка болот деп чакырганын келип, мына соода кылып атабыз. 2 сом разница кылабыз биз. Мына жол кире жол киреси бар машиналардын азыр салярка кымбаттап кеткен, өзүңөр көрүп атасыңар. Жарманкеде район тургундары уй этин 420 сомдон, пахта майынын 5 килограммын 500 сомдон ала алышат. Жергиликтүү бийлик эт саткан касапчылар менен сүйлөшүп, ушул күнгө өз баасында берүү боюнча макулдашышкан. Эт өзү кымбат да, эт негизи кымбат. Өзү негизи өзү 420 сомдон алабыз биз өзү да. Элге кызмат кылар эле бир күн болсо да ушул айыл өкмөт аким, ушу айыл чарба баардыгы келишип элди ойладык да, бир күн болсо эле 30 сом болсо эле дагы жакшы элгечи. Экономикалык каачылык учурунда базар баасынын асман чапчуусу элдин капчыгын кагууда. Мындан улам салыштырмалуу арзан алуу мүмкүнчүлүгүн түзүп, жарманке уюштуруу милдети жергиликтүү бийликке жүктөлгөн. Өкмөттүн мындай тапшырмасы Сузак районунда аптанын жума күнү аткарылмакчы. Бүгүн бир гана эттин баасын төмөндөтүүгө мүмкүн болгонун айтышат. Бара-бара бул жөрөлгө башка азыктарга да кеңейтилет дешет. Азыр касаптардан адамдар келип 420 сомдон эт алышып кечип атат, сүйүнүшүп атасыңар. Кичине болсо эм 30 сом болсо эм арзан болот, эмне болот деп.
Эттин басы менен сүйлөшүптүр. Азыктын баалар боюнча. Азыктын баалар эми көрүнгөн жерден алып келишетилер. Бул элдин туруктуу жерден келген эмес, бул базаргондон келет, Токтогулдан келет, Жалал-абаддан алып келет. Булар өздөрү келип биз уруксат беребиз, булар сатышат, алып келет. Өздөрүнүн ценасы бар, 30 сомдон көрүп атасыңар, карчык 30 сомдон болот. Өздөрүнүн баасы бар. Секин-секин булар үйрөтөбүз булар. Азыр эттен баштады, сен эт өтө кымбат болуп атат. Өлкөдөгү акыркы учурда доллар курсунун көтөрүлүшү жана пандемияга байланыштуу экспорттук чектөөлөрдүн киргизилиши азык-түлүктүн баасынын кескин жогорулашына алып келген. Жарманке аз да болсо каражатты үнөмдөөгө жардам берет. Бул саамалык мындан ары өкмөттүн тапшырмасы менен облустун башка аймагында да уюштурулары айтылды. Бүбүсара Орозалиева, Шарзат Агамбердиев, 7-чи канал, Сузак району. Коопсуз шаар долбоору ишке киргенден бери жол эрежесин бузган жарандарга 2,163,000 сомдон ашуун айып салынды. Салынган айыптардын 64% ашыгы төлөндү. Ал эми 576,266 айып кагаздын ээсин таба албай жатышыптыр. Бирок айрымдар бул долбоор кимдир бирөөлөрдүн бизнесине айланды деп нааразы болгондор да жок эмес. Себеби каражаттар толук бюджетке түшпөгөнү күмөн сыноолорду күчөткөн. Теманы Нуржан Султанбекова улантат. Коопсуз шаар долбоору 2019 жылы ишке кирген. Бул тартипти камсыздоо жана эреже бузган айдоочуларды тизгиндөө максатында ишке ашкан. Аларды айыппул менен жазалаган долбоор учурда иштеп, айдоочулардын капчыгын кагууда, ал эми түшкөн айыппулдар почта кызматы аркылуу үйгө жеткирилсе, өзүңүздөр көргөндөй минтип уюлдук телефондон дагы көрүп текшерип турууга болот. Айдоочулар айыппулдардын суммасы ашкере кымбат экенин айтышат. Ошондо эле жол белгилери туура эмес жайгашып, айдоочулар үчүн ыңгайсыздык жаратып жатыптыр. Бишкектеги 101-чи маршруттук каттамдын айдоочусу Шамил Бексултановдун айтымында, жол белгиси видео көзөмөлдөн 100-200 метр алыстыкта жайгашууга тийиш. Коопсуздар эми бул жолду иштеп чыкпай туруп, бул долбоорду ишке киргизип коюшкан өкмөт. Мунун штрафтын эми көлөмү чөнтөккө да дал келбейт. Бул эми бюджетке деле толук бара бербейт. Жарым жартылай барып, жарым жартылай чөнтөккө кетет. Бул жерден эми айдоочулардын көбү эле карапайым көп киши айдайт да. Ошолорго кыйын эле болуп кетти чынында. Айыппулду азайтсын, жолсо жакшылап иштеп чыгышсын. Анткени биз светофорду бир күндө бир светофорду 6 жолу өтөбүз. Ошол жерде светофорго чейин помеха бар, светофордон кийин помеха бар. Аларга штраф барбайт, помехадан качып өткөн бизге штраф келет. Жакында эле коопсуз шаар долбоору боюнча маселе жогорку кеңеште талкууланды. Айрым депутаттар бул долбоорду кимдир бирөөлөрдүн пайда табышын шарттаган бизнес деп сыпаттады. Алардын пикиринде долбоор чийки бойдон ишке кирип калган. Айдоочуга айырмасы жок, ким ээси. Силер шарт түзбөй атпайсыңар, знагы жок. Мына чыгып эле жүрөсүңөргө, чет мамлекеттерден 3 полоса, 2 полоса, 1 полосанын знагын коюп туруп, анан эмне деп? Айдап келеткан машине сразу эле камерадан кийин токтоп калбайт да. А силерге ыңгайлуу, мен жана бекеринен сураган жокмун, бул бизнеспи? Силер бизнес кылып айдоочуларды ошого эмеге кийирип атасыңар. Коопсуз шаар долбоору ишке киргенден бери 2,163,576 сом айып салынды. Учурда салынган айыптардын 1,403,467 сому төлөнгөн. Төгүлгөн айыптардын эсебинен камераларды орноткон Вега компаниясына 435,000,000 сом берилсе, калган акчасы камера коюлган аймактардын жергиликтүү бийликтерине төлөнүп, андан соң мамлекеттик бюджетке өткөрүлөт. Анын ичинен ошо калган акчанын бөлүнгөн акчалары да бөлүнөт. Мен ГКМБга 5% кетет, резервный эмесин кармайт. Бизге 15% кетет. Жанакы жергиликтүү бийликтерге 25% кетет. Анан Минтранска 5% кетет. Ошо акчадан биз жанакы жолдун ээси жолдун өнүктүрөт. Жанакындай сиз айтып аткандай жол белгилерин коет, разметке чейет. Камераларды орноткон Россиянын Вега компаниясы Бишкек шаарынын жолдоруна туура келбейт. Ошондой эле ар бир айыппул үчүн 220 сомдон төлөнөт. Мындан улам адистер бул акылдуу шаар толугу менен бизнес. Эң кейиштүүсү мамлекеттин бюджетине аз гана акча бөлүнүп жатканын да дешет. Анан бул жерде ГКМБ да бар, анан местный управление, анан Минтранс 5% жолдошо салат деген. Мунун баары бизди өзүбүздүн атайын МИФИН аркылуу бул акчалардын баары бөлүнөт да. Ошо жака штрафтардын баары түшүп, ошо жактан бөлүнсө болмокт. Анан бир чети ушуну карап көрсөңүз, бул деле бизнеско деген ой кетет да. Көчө депутат деле туура айтты силер. Бул бизнес болуп атпайбы деп, бөлүп алып атса бизнес болуп атат да. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын маалыматында долбоор ишке киргенден бери видео көзөмөл орнотулган жерлерде жол кырсыктары кескин азайган. Ошондой эле Вега компаниясы айыппулдардан 10,600,000 сом чыгарып алгандан кийин
Жабдыктар жана тейлөө толугу менен Кыргызстанга өткөрүлөт. Нуржан Султанбекова, Гүлчөр Куланчбеков, 7-канал, Бишкек. Мыйзамсыз көрүнүш, укук бузуулардын күбөсү болсоңуз, 7-каналдын элдик репортер берүүсү иштеп жатат. Биздин Кат Куржунга Өскөн районундагы бала бакчадагы мыйзамсыз аракеттерди айтып жаран кайрылган. Анда балдар бакчасында берилген тамактар ата-энелерди канааттандырбайт. Андыктан бул каражат жетишсиз болгондуктан бакча жетекчилиги ата-энелерден кошумча акча жыйноого мажбур. Ага карабай ата-энелер бакчадагы тамактардын аздыгына нааразычылыгы күч алган эмес, бала бакчада белгисиз ат менен айлык акылар төлөнөрүн айтышат. Биздин кабарчылар маселеге жеринен барып күбө болуп келди. Тасмада Өзгөн районуна караштуу Мырзаэке айылында жайгашкан Акманай балдар бакчасындагы көрүнүш. Мындай билдирүү биздин редакцияга келип түштү. Кайрылган жарандын айтымында балдарга берилген тамактын порциясы аз. Макарон перловкадан башка тамак жасалбайт. Маалыматтын чын төгүнүн билүү максатында жеринде бала бакчанын ашканасына баш бактык. Бирок мындагы жетекчилик айтылган дооматтарды четке кагууда. Эгерде ушундай болсо, балдардын бардыгын немесин тартпай эле, аерде лично өзү эле отурган болгон, анан бир баланы мындай жерден тартып койгон. Ал неме мен кара пиар деп ойлойм. Бул көрө албастык деп ойлойт. Ан ким күрүч тамак ичебиз, анан ким болсо сүттөн жасалган күрүч тамак ичебиз, анан ким болсо сар менен болсо печенье менен жана конфет жейбиз. Андан сырткары документте гана аты көрсөтүлүп, айлык алып жүргөн кызматкерлер бар. Алар бакча жетекчилигинин онго жакын туугандары экени айтылган. Аталган бала бакчаны айылдык кеңештин депутаты өз каржысынан куруп, кийин шайлоо алдынан мамлекеттин балансына өткөрүп берген. Чындыгында бакчаны түптөгөн үй бүлөнүн бир нече мүчөлөрү иштешет. Бирок кызматын өз учурунда аткарып, ага жараша айлык маяна алышарын айтышууда. Анан бул жер негизи өзүм эми, бирок мен ошол жерде кароочулук кылам, 6190 сом айлык алам, 6200 сомго жакын айлык алам. Ушуну карайм ошолчу. Да шериң да бар. Ооба. Күндүз менен карасам ал түнү карап, түн менен карасам ал күндүз карап, ушинтип карайбыз. Акманай балдар бакчасы үй шартындагы бакчалардын катарын толуктайт. Өзгөн районунда жалпы 64 мектепке чейинки билим берүү мекемеси болсо, алардын 14-ү гана мамлекеттик. Калган бакчалардын баары ушул сыяктуу үй шартындагы бакчалар. Аларга мамлекет көмөк катары салыктан бошоткон. Айыл жергесинде бакчанын жетишсиздигинен улам ушул ыкма менен маселени жайгарып жатышыптыр. Бул үй шартында ачылган мамлекеттик муниципалдык бала бакча. Ал жерде анын үйү гана менчик. А бирок ошол үйүн келишимдин негизинде бала бакча кылып алганбыз. Бакча жетекчилиги балдардын тамак ашына күн сайын мамлекет тарабынан 13 сомдон бөлүнөрүн билдирди. Каражат жетпегендиктен ата-энелер айына 700-800 сомдон чогултуп келишет. Азык-түлүктүн кымбаттап жаткандыгынан улам сумма 1000 сомго жогорулаган. Бакчага төлөнчү акчанын мындай жогорулуусу Өзгөн районундагы башка бала бакчаларда да кездешет. Бирок ата-энелер берилген тамак ашка канааттанышпайт. 0% өкмөт төлөйт, 0% ата-энелер төлөйт да. Ошондо азыр канааттандыраарлык продукта бербейт да десат да. Анан эми комиссия келгенде жакшы берип калышат да, комиссия жокто начар тамак беришет. Онуна. Анан эми азыр башта 750 төлөйт элек, азыр 1200 чыгып ашты десаттын пулу. Эми ачыгын эле айтайын, коррекция жок эле дешет, коррекция алып эле ошол эле десаттын ичинде эле пайда болуп атат. Десат ачылгандан бери. Мына былтыр биздин айылдагы садигибизде 500 сомдон болчу, а быйыл мына 700 сом, 800 сом деп атат. Баягында акча төлөбөйт, мамлекет өзү төлөйт деди, бирок биз айына 1000 сомдон акча беребиз питаниясына. Кыргызстанда мамлекеттик бала бакчаларда бир бала үчүн бир күндүк тамак ашка 13 сомдон 18 сомго чейин бөлүнөт. Бөлүнгөн сумманы көбөйтүү маселеси жылда көтөрүлгөнү менен ишке ашпай келет. Албетте, бул маселелерди көтөрүп эле келатабыз. Эми азыркы кезде бул жерде бизде ата-энелердин дагы салымы бар да. Ата-энелердин дагы салымы бар. Анан 13 сомдон 18 сомго чейин айыл өкмөтү бөлүп берет өзүнүн чамасына карап. Эми айыл өкмөттөрү деле айтса болот, айыл өкмөт мүмкүнчүлүгүнө жараша бала бакчаларды ачып берип атат, салып берип атат. Өзгөн районунда бир да жекеменчик бала бакча жок. Жалпы мектеп жашына чейинки балдардын 28% гана бала бакчага барат. Калган наристелер үйдө тарбиялануга аргасыз. Ал эми Ош облусу боюнча балдардын 35% гана бакча менен камсыздалган. Роза Акматжан кызы, Бекмамат Султанов, 7-канал, Өзгөн району.
Жашоосу мүмкүнчүлүгү чектелгендердин арабасына байланган 16 жашар Акмарал кайрымдуу адамдардын жардамы менен көп функциялуу коляскага ээ болду. Ал жөнөкөй коляскага отура албагандыгына байланыштуу көп функционалдуу арабага муктаж болуп келген. Анын муктаждыгын орундатууга Адилет жолу коомдук фонду көмөктөшкөн. Алты жаштагы Алтынбек кызы Акмарал тууса ДЦП менен жабыркап баса албай келет. Уакыттын өтүшү менен өмүрү майыптар коляскасына байланып калган. Жөнөкөй майыптар коляскасына отура албагандыктан көп функционалдуу арабага муктаж болуп келген. Андай коляскасынын баасы 60 миң сомдон жогору турат. Бул нерсени алууга Акмаралдын ата-энесинин каражаты жетишсиз. Кызым ошо төрөлгөндө ДЦП болуп төрөлгөн рождённый. Андан кийин көп леченияларды алып жүрдүк, бирок эми конечный прям 100% результат болбойт экен тилекке каршы. Азыр ушу чоңоюп калганына байланыштуу инвалидный коляскага отурат. Анан азыр ушул спонсорлордон бир коляска келип отурат, многофункциональный. Ошого аны алып биз да аябай кубанып атабыз. Акмаралдын тилегин орундатуу үчүн Адилет жолу коомдук фондунун жамааты кайрымдуу жарандардын көмөгү менен көп функционалдуу коляска алып беришти. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын муктаждыктарын камсыздоо менен алектенген бул фонд бүгүнкү күнгө чейин ондогон адамдарга кубаныч тартуулаган. Биз иштеген жумушубуз ушул ушундай коом менен жардам берип лоозуларга мен анан мына жеңиш деген жигит бар. Бул жерде менеджер по связям с общественностью. Мен мындайча айтсам колум бутум деп айтсам мен өзүм баягы кырсыкка чыгарып ушундай болуп инвалид болуп калгам. Анан инвалидтердин ички дүйнөсүн булар кандай бөлүнөт, кандай эметет мен эми баягы өзүм түшүнөм, өзүм менен тери менен өттү дегендей ошол ушундай болуп биз жардам берүүгө аракет кылабыз. Биздин иштеген жумушубуз только ушундай лоозуларга жардам коомдун аты Адилет жолу работаем только лоозулар менен жардам берип ушу продукты питание, коляски, эмнеге муктаж лечение, юридическая, материальная, социальная помощь жагынан аракет кылып жардам берүүгө аракет кылабыз ушундай. Акмаралга көп функционалдуу майыптар коляскасын Самат Суанбеков аттуу жаран алып берип жатат. Акмаралдын ата-энеси көптөн бери бул коляскага жетпей жүргөнүн айтышат. Кызы Акмаралдын бул белекти кубаныч менен кабыл алганда сүйүнгөн ата-эне демөөрчүлөргө ыраазычылыгын билдиришти. Кичинекейинен мындай эмес, мындай простой эле коляска менен отурчубуз. Чоңойгон сайын мындай коляскага өзүнүн коляскасына отура албайт. Ушундай могу коляскага муктаж болчубуз да, аябай, бирок мунун баасы кымбат. 50 миңден 50 миң тери турат. Мен Кыргызстан боюнча таппай койгом да, издегем. Ошо чоң рахмат ушу байкелерге ушундай Адилет жолу деп эме ачыштыр. Жакшы, рахмат эми. Ушундай коляска кубанычтамын. Алла ыраазы болсун. К нам вот обратились Адилет жолу. Вот мен Альфазар компаниясынын директорумун. Биздин компанияга Адилет жолу коомдук фондунан адамдар Акмаралга коляска алып берүүгө демөөрчү издеп жатканын айтып кайрылышкан. Бул убакытка чейин да жардам берип келгенбиз жана ар дайым жардамдын бардык түрүн бергенге даярбыз. Кыргызстандыктардын тагдырына биз кайдыгер карабайбыз. Компания тоже местная. Бул үйлөгө мамлекет тарабынан эч кандай жардам көрсөтүлгөн эмес. Болгону бир майыптар коляскасы берилген. Айтымдарында ал коляска Акмаралга ыңгайсыз болгондуктан башка муктаждарга тартуулашкан. Нуржан Султанбекова, Көчөр Куанычбеков, Технический канал, Бишкек. Узап бараткан жума дал ушундай маалыматтардан топтолду. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Амандыкта көрүшөлү.